Алейкум, «Элиң барсынбы» коомдук кайрымдуулук фондунун атынан баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Маалым болгондой эле, биздин боордош Түркия элинде зилзала, жер титирөө болгондо биз эсеп жарыялаганбыз. Эсеп бүгүн жабылды. Жалпы сумма 1 748 295 сом 73 тыйын да каражат чогулуп, бүгүн Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинин жарыялаган эсебине котордук. Которгон боюнча мынакей бул маалыматтар. Жаратканыбыз ар бир мекендешибизге, компанияга, инсанга, баардыгына терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жаратканыбыз ар кандай оопаттан, ар кандай балээ кырсыктан өзү сактаган болсун. Ал эми биздин боордош Түркия элине терең кайгылуу менен, көңүл айтуу менен биргеликте сабырдуулукту тилеп кетебиз. Жалпы биздин кыргыз элинен чогулган аманаттарды кабыл алыңыздар. Ал эми аманаттарды даректүү жеткирүү биздин ушу элчилигибизге тапшырдык. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.